Сарвиц. Эми сиздердин назарыңыздарда уланты биздин татнакай сулуу кызыбыз Шаршейин Чынара дагы өзүнүн жаштакай ыр тестесин
кошуп туура жолго үндөгөн атына да заты турган жарашы Жумагүл кыз бизге азыр ырынарды берет. Көтөрүңүз ыркесенин байрагын шаңгыраган мөлтүр тунугун менен ыркесени ачыңызчы ыр менен. Кол чабуулар менен тосуп алсаңыздар биздин эжекебизде. Улуу урматтуу эжекебиз. Саламатсыңарбы? Урматтуу кам, урматтуу жерлештер, баардыгыңарды ошол ыркесен байрамыңар менен куттуктайм. Баардыгыңарга ишкери ийгилик, көздөрүңөргө ден соолук. Bizde tınççılık, tokçuluk.
İşteki sırdı ay talbay Cüresin ayçı cüresin ayçı kindayım Özümdü yakşı görelim Özgü çözsün gördüm Ay kolu ömür ötse da Sütten aksağa dileğim Ay kolu ömür ötse da Sütten aksağa dileğim Ay kolu ömür ötse da Sütten aksağa dileğim Çok rahmat. İlgi siz nazarınızda Tokmamatova Aykoля. Balalık. Бұл жабдыруларды сұранамын. Seni de bağlam Sütozundan neytere Can boruna ne gölüm Orum benim uykurum Canına inanım Göçüp geldim geçere Adım bağlalı Bizi oynatma Bizge bilgizde Şimdi oynatma Adım bağlalı Bizde oynatma Bizge bilgizde Şimdi Şaşırdım Olmay parmak oldum Sağındadır Sana böldüm oyundu Yaşlılığımı unuttum Esteliğe uçude Arattım candılar Aramız yolcu olundu Hoş olasın Bizi oynatalım Bizge bilgizde Çift takma Şimdi oynatalım Hoş olasın Şimdi oynatalım Azamatsınlar Bağırlar Kırgızстан'ın baharları azamatsınlar Çok rahmat. Ür kesede ırlar көп болсын. Oyunlar da шаңғы көп болсын. Кейінгі сіздің назарыңыздарда біздің жашнақай сұлу қызымыз Muratova Gulzat сайраған бұлбұл. Sayıdan
Assalamu alaikum. Geçinizler көңілді болсын. Жана бийлеп атып байкадым да. 3-чү антракта деле келген адамдар болду. Бийлеп атсак болжактан повод бербей өтүп баратышат. Негизи кыргызды 5ке чакырсаң 6ке келет дейт. 6ке келбесе кечке келет дейт. Кечке келбесе 7ке келет деп пышкангачы. 7ке дагы келе албай калса, эртеси күн майда чүйдөгү пакеттин көтөрүп алып үйүнө деле барып берет да. Кыргыздар ушунчалык кыйын калып келебиз, кээде отуруп таң калам да менчи. Дүйнөдө бир гана кыргыздар ооруп төшөктө жатса дагы кандайсың деп сурасаң жакшы деп жооп берет экен. Дүйнөдө бир гана кыргыздар мынтык менен атып атса таш менен урат экен тоогулду. Дүйнөдө бир гана кыргыздар түнкү саат 11-де 5 бармак былчыга жетип жатып болот экенбиз да. Дүйнөдө бир гана кыргыздар ушунун баарын айтып атсам да эч кол чаппайт да, жаман таң калам менчи. Рахмат. Кийинкилерди жаңыртайын, колдон келишинче. Көңүл буруп алып бергениңиздерге чоң рахмат алдын ала. Жашыл жаздың көркөмүндө суусун болоптун ак мөрүндө суйкайып жүрөгүмдү жаралады суктан деп барпакымдын мөлмөлүндө суйкайып жүрөгүмдү жаралады суктан деп барпакымдын мөлмөлүндө Çişip getirme bölük beni Turuksuz çobanınday yolunu Çişip getirme bölük beni Turuksuz çobanınday yolunu Yaşır albay Topay kamak suyusun zarlay zarlay Tağdırın tatau güngö duş bolsa da Süyügö turuktu bol begim ayday Tağdırın tatau güngö duş bolsa da Süyügö turuktu bol begim ayday Жашайбыз жазда толуп чыккан айдай Жашайбыз көргөн жандар суктангандай Сүйүшкөн бизден кийин талай жаштар Мисалдап экөөбүз көңүл жазгандай Сүйүшкөн бизден кийин талай жаштар Мисалдап экөөбүз көңүл жазгандай Тагдырың татау күнгө туш болсо да Сүйгө турукту бол бегимайдай Рахмат, чоң рахмат. Алтыным берегире эл шымындай Өтүнчү жан эркиде ырдай ырдай Отсам октабастан түйбөйү Шарактан акканча күн басылбай Шарактан акканча күн басылбай Отсам октабастан түйбөйү Шарактан акканча күн басылбай Şaraptan kaçar gün basılbay Altın sırrı oynamayı sevdim Ardayım sevdim
Келіңіздер, Кемин районы. Сарыөзен чыгымын администратор Кабылбекти куттукташ үчүн Кемин районунун өкүлдөрү чыгат экен. Кечки салам барыңыздарга. Биз кичинекей бүгүн биздин Сарыөзөндүн администратору жана ошондой эле Кемин районунун координатору уулду болгон. Ошону поздравить этип, кеңге урсаат этип коюңуздар. Кабылбек Бешиккоңорбек болсун, уулуңдун өмүрү узун болсун. Аны тапкан силер аман болгула. Анан Кеминдин атынан кичинекей бизден белек коляска. Прими, пожалуйста. Саламатсыздарбы ағам менен бар тапқан ағалар, асылзада ежелер, бейінен құттығылы мырзалар. Біздің бүгін Кемин өренде ушундай қуанышты хабар болып отырат. Не то что Кемин, чүй өренде дагы кулун бизге жаралып отырат, кичинекей чүрпөз. Ушул Кабылбектин Бешик болсун, Бекен болсун, баягы көп канча пут кирсе ошончо пут дейт, тапышкелерге тапышкелер кошулат.
нәрсе жоқ қой. Ошо азыркы биздин неберебизди ошо тойун кестик, өзүңүздөр көп болуңуздар. Ошо адагы эне боло турган, келечектеги эне боло турган. Анда эмесе ошо баарыңыздарды энелерге арнап Камчыбек Тусуповдун эне тилеги дегендерин аткарып берейин.
Qanday o'tdi, qanday bo'ldi, endi baribir ko'rdik, yaxshi bo'ldi. Yaxshi bo'ldi, yaxshi o'tadi. Bizning to'rayim aytganday bugun shu to'qmoq elning gelişinden de rekord koydular. Herkesin formatında biraz özgürlükler ayağı toyları göpöktürüp tutulgan günler yaşayın bari. Kavul bek, oldu oldu, beşik olsun, bek olsun. Kışol gelsin de bu yerde ardayın yolu açık olsun. Tuğulgan günler bol otat. Çolban ece. Tuğulgan günler bol otat deyim. Osa bir kışıl yerde oturgan cemaattin bari kağlagan, kağla tilektin bari kavul olsun bari. Çok rahmat. Şunday altınday vakitke bölüp Yaşlıkay geçeye gelip Çüyüm Tokmak Buğun körgezesine Tatlıkay kaçış bergenlerden Vegine geçkisinde hiç kim kırsıktagan yok. Bari böğünde jakşı oturup Bu en jakşı derse oşuldu. Ana şunday oydan tarap geçişimiz gerek. Duralım. Ana Sarıözen Çüyüm kovumunun adına Bu Bardak rayonun adına bulup Seyletler var. Kırgızdın unuttuk murasların, köylerimiz sönerin, unutuluştun ruhani baylığın saktığı, mekenimizin abroyun el arasında kötörüdü. Kırgız madaniyatın çetelde tanıdı, Moskva cergesinde Sarıözen Çüyüm komuna koşkun, zor salım için Nazarbayev Anarbek Gramatamiden seylanan. Oşondaylı Kerimbayeva Gülü Sarşayeva Gülbara Güleniyeva Baktıgül Cuma Kandıreva Nazgül Men bu önemli gramatamda menin yaxşı görgön enim Daniyar, Venera sizlerge Nağa berdet ola olası biroq chin yurakdan razımın sizlerge. Namam ayke sizge de razımın. Ondan berdim benim geçip qo'yingizlar. Çokoyev Aman Şukurova Gülkayır Muratova Gülzar Adilova Dina Bu жерде неме формат өзгөрүлөдү, бизде кичине формат өзгөртөбүз. Негизи Динажы Жайыр районунун координатору болуп, ушундай эле салымын кошуп, ушул эргезенин башын ушундай элдерди уюштуралып, эргезени уюштуралып, Sarıözen Çüyüm комун түптөйлүк деген birden bir mına insandır. Uşul Jayıl rayonunun koordinatörü Dinece Özgür. Dinece şu demilgeni
киргизген, биз колдогонбуз. Башында айтып атпайбы, ушундай эле бир залда өткөрөбүз. Адам мына Кудайдын кулагы сүйүнүп, бүгүн көбөйдүк. Эми биз Сокулук районуна буйруса өткөрүп алсак ойлоп атабыз. Чоң эле талааны алсак болот. Кудайым буйруса, баарыбыз кылсын. Динажы, адилажы, көп болсун дегенбиз. Арзакына өтөбүз. Эже. Ошондой эле Насирдинова Венера. Болсун, чоң рахмат. Сиздердин Молдобаев Данияр. Кутталсын Данияр, ардайым өте кызмат. Чоң рахмат, көңүлүңүздө турганыңыздарга, баарыңыздарга чоң рахмат. Терең ыраазычылык чүй топмоктун жамаатына абдан сонун өнөрдө кечирде өлкесин мүмкүнчүлүк бергениңиздерге ыраазыбыз. Баардыгыбыздар ардайым. Чүнки арабыздан ырчыларыбыз көбөйүп чыга берсин. Рахмат. Өзбөчө Венера, Даниярга дагы, Бек, Темирлан, чоң рахмат. Рахмат. Аманбек, мына деди, алпарычыбыз Гүлзат кыз. Назгүле Кетикбай. Ошо баарыңыздарга чоң рахмат. Абдан сонун кече болду. Рахмат, бар болуңуздар. Бияктачы, биздинчи мен бир сөз сүйлөп берем да. Биздин биякта Данияр, Насирдин, Аманбайке үчүн биякта уруш чыгып отурабыз, чынбы? Ана уруштарга каалап мындай бир жакшы тилек каалап менен Аманбайке чыксаңыз беригөздөй. Венера Насирдинова. Кандидатым Данияр эком мен келе кой бияка. Сөз да. Мен ушакта уруштар болбосо, бияк десе болбойт да. Алмазбекке жак отурапты, мен макул эми, отуросун. Кенже Гүлкайры, Бактууреже, Майремеже, ушун болгон үчүн бияк болуп отурат да. Биздин кыздар, балдар бар жакшы болгон үчүн ушак болуп отурат. Gelip biyaka gelirse gelip başlamız kalması gelip sökü çıkmalı gelirse burayı menen ana canardım menen şubaş sütü şubaşa makinece baktıracak gelirse biyaka gelip çıkmalı çıkmalı. Tuğanlar, ağalar, ineler, kızlar, jigitler, ayıplar, jana mırzalar,
Ассалаумағалейкум, оқырмандар, байрамыңыздарда. Мен атым Өмірбек Өсетек, Сокулко районы Қызылту айөкіметінің қарсы қалағынан бір куплетін оқып кетайсыздар. Ақ жеркен, ақ туылым, қырғыздың құлынымын, мекенім ұйық, елебіз, алатоным. Байрамыңыздармен қарайсыздар. Чүй тоқып, бұлтығандарыз, айбай мұқты деңгелі іргесесінің өткөсті, мен сіздерге тағзым етем. Біз Құдай бұйырса, Сокулук районының жамаатыбыз сіздерге істің майрамға келіңіздер. Алла Таала мұшы күнге жеткізсін сіздерге. Құдай бұйырса, біз сіздерге күтіп аламыз. Саламатсыздарбы? Шу біздің бір туғандар, жердештер, мекендештер, ең бірінші бүгінгі бізге жакшына каймаанай, жагымдуу музыка тартуулап кеткен Чүй Токмокко чоң ыраазычылык билдирип кетким келет. Анан дагы Сокулук району бул абдан чоң райондордун бири. Буйруса, өзүбүздүн ыркеси болгон күнү кененирээк маалымат берип кетебиз. Тарыхка изин калтырып, далай жакшы инсандарыбыз чыккан, буйруса ошолор жөнүндө кененирээк маалыматты беребиз. Анан дагы бир 3 сак ырымды окуп кетейин. Сары өзөндүн белинен, Дүйшөн кулдун жеринен, жар айтып салам айтабыз Сокулуктун элинен. Акылды келет дермегин, бакылап куттуу жердемин. Сокулукка тарталы өркесенин кербенин. Алыста жүрсөк ырактап, өмүрүн чиркин жылатпак. Өркесени тапшырган Чүй Токмокко рахмат.